Саламатсыздарбы? Урматтуу катышчылар. Кандай турасыздар? Баарыңыздарга кутман кеч. Жакшы турасыздарбы? Бүгүн эфир жакында баштала турган кечирип коесуздар, кичине суук тийип калыптыр. Жакында баштала турган экинчи курс жөнүндө маалымат беребиз. Угул атабы айтып коесуздар. Мисалы буга чейин бир жарым жылдын ичинде сиздер көп түшүнүк алдыңыздар. Аябай результаттар кетип атат мына. Кудайга шүгүр. Бул жерде негизгиси баягы чыңалып калган нервибиз бошоп атат. Негизгиси. Анан чыңалып калган нерв бошогондон кийин оорунун азыркы окумуштуулардын изилдөөсүнө караганда 95, 97, 98% деп айтылат. Нервтен депчи. Ошол нерв бошоп атат бул жерденчи. Түшүнүңүздөрбү? Анан нерв бошогондо уже организм өзү айыгып баштайт. Эми муну бир канча жактан алып карасак болот. Нервтен ооруттоп койсок болот. Духовный жактан ооруттоп койсок болот. Ойдон ооруттоп койсок болот. Биз написибиз көбөйүп кеткенде ооруттоп койсок болот. Мунун баягы бир канча жактары бар. Мисалы, кээ бирде айтабыз, мисалы, адам Кудайдан алыстап кеткенде ооруйт деп айтылат, мисалы, туурабы? Эми баягы мунун бир канча варианттары бар. Ошол варианттардын бири бул биздики асылы мен психолог катары нервтен деп койсок болот, мисалы. Чыңалуудан деп койсок, ойдон деп койсок болот, мисалы. Ошонун баары бирип келе оор калып келет, түшүнүңүздөрбү? Ошон үчүн мына адамдын нерви бошогондо кандай гана өзгөрүүлөр кетип атат бизде. Эмнеден гана оорулар айыгып атат. Өзүңүздөр мына күбө болуп атасыздар, мына Кудайга шүгүр. Оорулар айыкмак турсун. Немелер болуп атат, мисалы, үй бүлөлүк жарашуулар канча болду. Аябай урушкандар жарашып атат, мисалы. Жарашып атат. Намаз окуй албай жүргөндөрдүн канчасы намаз окуп атат, мисалы. Эми бул дин ал өзүнүн иши, окуйбу окубай биздин ага киришкенге акыбыз жок. Бирок баягы ошол аракет кылып жүргөндөр окуп кетип атат. Түшүнүңүздөрбү? Анан бул жерде ген деп коет да, булчу. Ген жактан кетип атат, мисалы. Генетический өзгөрүүлөр кетип атат, мисалы. Бул биздин бир 15 жылдан ашык, бир 17-20 жылга чукул деп койсок болот. Ашык деп койсок болот 20 жылдан. Эми мындай окуганымды, анан мындай эл менен тыгыз иштешкениме уже 15 жылдан ашык болуп калды мына. Ушунун баары баягы биздин изденип, бир канча жылдан бери изденип. Бир канча жылдан бери эл менен иштеп, опыттуу нерсе менен бул методикаларды мен сизге сунуштап атам. Бир канча жылдык методикаларды. Ошон үчүн бизде баягы
результат кетип атат. Андан тышкары биз мисалы мына бир коуштан окуй калып, анан бул коуштан окуй калып, анан бир 3 айлык 6 айлык курстан окуй калып, анан сиздерге баягы акча кылуу иретинде эмес биздики, биздин баракчаны деле байкайсыңыздар. Баягы кичине өзүбүздүн керектүү баягы эме кызматыбызды алабыз, мына Кудайга шүгүр. Анан баягы биздин максат ага деле коюлган эмес. Ошол жагында мына өзүңүздөр күбө болуп атасыздар мисалы. Анан бул жерде дагы кандайган өзгөрүүлөр болот мисалы. Писариясылар кетип атат. Канчалаган грыжалар жакшы болуп кетти. Канчалаган варикоздор жакшы болуп кетти мисалы. Канчалаган варикоздор жакшы болуп кетти. Канчалаган жанагы эти кургактар баягы жакшы болуп кетип атат. Катаракталар кетип атат мисалы. Геморройлор кетип атат. Геморройдун бир канчасы кетти мисалы. Бир бунун баары баягы нервке байланышат экен да, нервке байланышат экен. Ошон үчүн баягы биздикин иштин баягы уникалдуулугу ушу көп жылдык эмгектин жыйынтыгы. Андан тышкары мен баягы живой устаздардан өткөн мисалы бул боюнча эң биринчи устаздардын бири Медер Итибаев мисалы, Акыл Абдырахманов тайсын үйрөнгөн, Медер агайдан массажды үйрөнгөн мисалы. Медер айдан ушул тайз эмне, сыгун эмне ошолор боюнча үйрөндүк. Андан Бакыт деген агайдан тамырды үйрөндүк мисалы. Медер агайдын агайы Макен Исаковтан сыгун өнөрүн үйрөндүк, энергияны башкаруу деген. Анан ушул билимдер чогулуп келип, анан духовный билим бар. Муну мен раматтылык устазым өтүп кетти. Баягы мен сиздерге берип аткан эменин эң негизгиси ошол духовный, руханий илимди мен жанында негизи бир 7-8 жыл жүрдүм жанында, бирок тынымсыз 5 жыл жүргөндүктүн эсебинен ошол руханий жакты үйрөнүп чыккандын эсебинен могу сиздерге баягы результат кетип атат. Түшүнүңүздөрбү? Ошолордун батасын алдык агайлардын. Мисалы, бирөөлөргө кыянатчылык кылган жокпуз мисалы. Бул кыянатчылык деп коет. Мен бул жактан үйрөнүп кел, анан бул жактан үйрөнүп кел. Бирөөнүн колунда шүмүрөйүп жүрүп, үйрөнүп алып, анан аны кайра силерге саткан жокмун акча кылып. Түшүнүңүздөрбү? Ошон үчүн бул бир канча жылдык практиканын эсебинен келип чыккан илимдер. Ошол учурда эле мына биздикин уникалдуулугу мына көп толтура эмелер бар. YouTube'да медитациялар бар мисалы. YouTube'да толтура медитациялар бар. Канчалаган адам медитация үйрөтүп жүрөт мисалы. Түшүнүңүздөрбү? Биздики совсем башка. Мен китепте эле окуган эмесмин. Мен бул YouTube'дан үйрөнүп алып, анан бияктан үйрөнүп алып, ар күндөн окуй калып, анан мен тияктан үйрөнүп келдим, бияктан үйрөнүп келдим деген эмесмин, түшүнүңүздөрбү? Ошол жагы бар. Бул карма деп коет да болчу. Ошон үчүн мисалы мен кээ бир моменттерде мисалы кимден үйрөнүп, кимден сөз угуп калам кээ бирде жана бир Давлатовдун жакшы сөздөрүн угуп калам мисалы. Ошолордун автору менен айтам, мына мен мондан уккам деп. Чубак Ажыкебевдин жакшы сөздөрүн угуп калам, мына мен мондан уктум дейм. Медер агайдан уккан сөздөрүм бар мисалы. Урмат Барктабасов деген байкем бар, мен аябай сыйлаган, бул дагы мага аябай жардам берген убагында. Мындай изденип, жол таппай, кыйналып жүргөндө бул байкенин да мага кошкон өзүнүн салымы бар. Анан кээ бир учурда мына ушулардын баарын атын атай кетишим керек. Кээ бир учурда Нуржигит Кадырбеков деген байкебиз бар. Ошол да жакшы нерселерди айтып калып атат мисалы. Жакшы сөздөр бар мисалы. Баягы сыйынуу менен бейиш табасың. Кызмат менен Кудайды табасың деген жакшы сөз бар. Мисалы мен ошону дайыма айтып келем мисалы.
кээ бирде баягы Максат Муктаровдун кээ бир жакшы сөздөрүн угуп калам. Мисалы мен дайыма эфирде элдер менен жолукканда ошолорду айтам. Мисалы жакшы сөз угуп калсам ошолорду айтам. Мисалы анан бияктан окуп алып, тияктан окуп алып, тигинден угуп алып, бияктан окуп алып мен мындай силерге олия болуп, кыйын болуп, андай деген түшүнүк жок бизде. Түшүнүңүздөрбү? Андай деген түшүнүк жок. Болуп көрбөгөндөй результаттар кетип атат. Түшүнүңүздөрбү? Анан мына мен 1,5 жылдын ичинде мисалы карасаңыздар, мына только психологияны, нервти кантип бошотуш керек, карым катнаш мисалы, ден соолукту кантип чыңаш керек, стресстен кантип кутулуш керек, мына ошол темаларында, ошол эле тема меники мындай карай келгенде өтө узкий эле тема, бирок өтө широкий тема мисалы. Түшүнүңүздөрбү? Анан тура калып мен бияктан окуй алып, бир күн бизнести үйрөтө калып, бир күн тура калып аялдарга мамилени үйрөтө калып, бир күн эркектерге мамилени үйрөтө калып, анан изденип отуруп, анан не тияктан окуп, бияктан окуп, ушу элге эмне кылып ийсем экен, эмне кылып ушул акча жаза ийсем экен деген түшүнүк жок мисалы. Түшүнүңүздөрбү? Мына мен азыр миллиондор жасасам болот эле. Миллиондор жасасак болот эле. Интернетке рекламаны аябай берет элек мисалы. Жакшынакай кийинип алып, жакшынакай сүйлөп, результаттарды эметет элек. Просто бул нерселер баягы кыргыз элибизге ушул мына оригинал формасында жайылып калсын деп атам мен бул медитациялар. Кудайым буйрса мына азыр аябай мына кучагын жайып, кеңири жайылып атат мына. Кеңири жайылып атат. Анан бияктан келип алып баягы мен көпчүлүк жерде адамдын акысы деген жаман. Адамдын акысы мисалы. Түшүнүңүздөрбү? Мен бирөөнүн акысын жегим келбейт мисалы. Жанында өлмүш болуп жүрүп алып, анан үйрөнүп алып, анан силерге саткым келбейт мисалы. Түшүнүңүздөрбү? Бул нерсе биздин могу каныбыздан, жаныбыздан өткөн нерсе баары. Ошон үчүн мына силерге берип атабыз. Ушул жагында туура түшүнүңүздөр. Анан мына дагы эмнени айтабыз, сүйлөбөсө сөз аябай көп. Түшүнүңүздөрбү? Анан буюрса мына өзүңүздөр күбө болуп атасыздар. Бир да реклама кылган жокмун. Анча-мынча таргетке кичине акча анча-мынча анда-санда эме корот коебуз мисалы. Ушундай жактар бар. Канчалаган адамдардын баягы могу нерв бошоп атканда да коебузбу мисалы. Бул бир канча вариантта түшүндүрсө болот мисалы. Нерв бошогондо деле кымыз ичсең деле кыйналасың мисалы. Массаж жасаганда деле аябай адам козгойт мисалы. Мен деле бир канча жыл, бир 5-6 жыл массаж жасадым точечный. Ошондо дагы жана майлабай точкаларга жасачубуз да мындай. Ошондо дагы баягы болуп атканда адамдар кеденелер көгөрөт мисалы кээ бирде. Кыйналат. Ансандай бул нерв бошогондо да коебузбу. Адамдын эгосу сынганда да коебузбу, кыйынчылыктар болот мына. Ошол кыйынчылыктар азыр көп адамдарда болуп келди мына. Болуп келди. Эми бул биздин экинчи курсубузда, экинчи эмеде ошол кыйынчылыктардан кантип өтүү керек мисалы. Кантип өтүү керек. Ошондой состояние келип калганда кантип өткөрүп коюш керек. Ошол жөнүндө тереңирээк маалыматтар беребиз буюрса. Түшүнүңүздөрбү? Анан дагы эмне дейбиз? Мисалы мына алтынай эжебиз мисалы, Алтынай Нарбай эжебиз. Биз менен иштеш баштаганда кичине баягы эгулор деген тийишет дегендей. Биз менен урушуп, бир канча айдан кийин кайра келип, аябай азыр чоң жакшы результатка чыкты мына. Арыктады, тактары кетти денесинде. Анан бир жолу баягы жүрөгүндө порок сердце бар экен, ошол кетти мисалы. Өзү айтты эле, анан кийин бир эфирде болсо да өзүнүн оозунан дагы бир толуктап угабыз. Больницага барганда ошол порок сердцеси жок болуп кетти деп өзүнүн оозунан уккан мына. Андан тышкары бизге мына канчалаган адамдар келди. Жакында эле мына карындашыбыз мына Назира Айтбекова мына мындан
1,5 жыл мурда иштеш баштаганбыз. Анан баягы эгосун кичине катуураак талкалап ийген экенмин. 1,5 жыл мени көргүсүн, 1 жыл мени көргүм келген жок дейт. Ушундай Өмүрбек деген ат тукканда жөн ушундай ат барашын болуп жүрдүм дейт. Көрсө ошол менин эгом сынып атыптыр дейт мына. Аябай кыйналдым дейт. Анан айткан сөздөрүңүздү ойлоном дейт. Муну айтты, тигини айтты деп ойлонуп отуруп, анан баягы өзүмдүн үстүмөн иштеп аттым дейт. Андан кийин сизди кадимкидей баягы агай катары сагынып баштадым дейт. Сиз менен сүйлөшкүм келип баштады дейт. Анан мына экөөбүз бир 2 күн чогуу жүрдүк мына. Примерно баягы ушундай тоскоочулуктар кетип берет адамдачы. Бул аябай кенен тема. Андан тышкары кандай, мисалы, биз жакшы сүйлөйбүз, жаман да сүйлөйбүз, мисалы болгондой айтабыз. Ошол 2-курста эмнени үйрөтөбүз? 2-курста мисалы эго, ичтеги нафси деп коебузбу? Эмне менен тамактанат мисалы. Түшүнүңүздөрбү? Эмне менен тамактанат мисалы. Биздин нафсибиз эмне менен тамактанат? Кандай жолдор менен тамактанат? Мисалы, нафси ушунчалык кыйтыр нерсе болот. Тиягынан чыгат, биягынан чыгат. Адамды көзөмөлдөн чыгарып ийет мындай жетканда. Мусулманчылыкта муну шайтан деп коет мисалы. Намаз окуп баштаганда шайтан адамга кол салып баштайт дейт. Адамдын илими күчөгөн сайын ошончолук чоңураак шайтандар келип баштайт дейт. Түшүнүңүздөрбү? Күчөгөн сайын чоңураак шайтан келип баштайт дейт. Мисалы, мен бул илимди баягы руханий устатман алгам. Ошолор бар өтүп кеткен, ошол илим мага толук өткөрүп, батасын бергенден кийин анан мен элдин алдына чыккам. Түшүнүңүздөрбү? Ага чейин мына жалбаттыктар болсо тааныйт. Курортто канча бекер сабак берип жүрдүм мисалы. Айына 1000 сом, 2000 сомдон эле машыктырчумун элдерди бир ай. Анткени себеби устаз мага акча алдырчу эмес. Түшүнүңүздөрбү? Мында өзүнүн өтө терең сыры жатат мунчу. Устазым айтчу, жетилип ал дечү. Жетилмейинче болбойт дечү. Сен азыр бул нерсени устазым көп эскертчү. Сен азыр акча жасай бересиң дечү. Результат кете берет дечү. Түшүнүңүздөрбү? Адам жетилмейинче, бышмайынча адам элдин акысына кирип калат. Ошол жагы бар. Ошон үчүн муну бир канча жыл баягы устазым жанында жүргөндөн кийин, анан ал батасын бергенден кийин анан мындай акчаланып кетип баштадык да. Эми ал берсең болот, сен жетилдиң деди. Ошондон кийин бизде уже батасын бергенден кийин уже чудалар башталды. Түшүнүңүздөрбү? Чудалар баштады. Анын жанында мен китеп деле окуган деле эмесмин көп деле. Устазым жанында жүрдүк, батасын алдык. Анан бир күн эле анын баарын билип калдым. Бул таң калыштуу нерсе. Ансандай мына сиздер да азыр жөн эле медитация кылып эле өзүнчө эле түшүнүк келе берет адамга. Өзүнчө эле илим келе берет, өзүнчө эле билим келе берет. Түшүнүңүздөрбү? Анан мен баягы билим албагыла дегенден алысмын. Башында могу медитация жасап атканда ар кайсынын тияк-бияк деме туруп кичине өзүңөрдү эметип алсаңар, анан дальнейший шагтар кетет. Түшүнүңүздөрбү? Анан жанталашпагыла мисалы 2-курста ушул тереңирээк берилет кичине, тереңирээк берилет. Анан айтпаңыз, эгом шайтанымда жанталаш мени менен күрөшүп жатат, бирок мурункуга караганда азыр эгону көбүрөөк байкап калдым дейт. Ушундай жактар бар. Дагы энергияны кантип сакташ керек мисалы, бир жакшы макал бар го, жана күндө туусам күндө жок дейт, күндө жылан жеп коет дейт.
Баягы айда туусам айда жок, айда жылан жеп коет деген жакшы эме бир жомоктоо бир ушундай эме бар да. Мисалы бирде энергия пайда болот. Аны кайра кетирип алабыз мисалы. Шайтанга или эгого жедирип коебуз энергияны, или иштеги отрицательный энергиялар жок коет деп айтылат мисалы. Психологияда ушинтип айтылат мисалы. Мен сиздерге могу психологияны мындай элге мусулманчылык тараптан дагы кичине аз мас. Психологиялык тараптан дагы жана башка бир жактан дагы мындай бергенге аракет кылып атам. Түшүндүңүздөрбү? Мындай терең түшүнгөн кишиге. Азыр сизден кичине үйрөнүп алып, сиздин техникаңызды колдонуп, акча кылып атышса кандай болот? Алар жетилекпи дейт. Эми биз баягы Оштогу эмебиз бар, аларга мен кичине азыраак уруксат берген. Биздин көзөмөлдө азыр кичине жүргүзүп атат ишти. Биздин көзөмөлүбүздө бирокчу. Түшүндүңүздөрбү? Анан бул жерде мисалы ушул боюнча өткөндө бир суроо болуп калды. Мен бир молдо досторум бар, мисалы мен молдо досторум менен көп жүрөм. Бир молдо досумдан сурап калдым. Адамдын дедим, сиздерде ушундай болобу дедим. Кээ бир адамдардан илим алып, акырын жанында жүрүп, анан ошону кайра ар кандай нерселерге колдонуп, кызыкчылыгына колдонуп, акча кылуу иретинде баланчы жактан окуп келдим, андай мындай деп айтсам, ошол мен досум айтты. Бул өтө чоң кыянатчылык дейт. Олиялар дейт, көп нерсени кечирет дейт. Бирок кыянатчылыкты кечирбейт деген жактар бар экен да. Ошон үчүн бул илимди урдоо деген бул жаман нерсе мисалы. Мени байкап көрсөңүздөр, китеп окусам билинип калат эле го. Баяктан тияктан окуп, бияктан окуп китепти. Түшүнүңүздөрбү? Ошон үчүн бизде элде жок нерсе. Элде жок результат кетип атканын себеби ошол. Түшүнүңүздөрбү? Мисалы мага чейин эч ким иштеген эмес да. Толтура психологдор мен аларды сыйлайм, урматтайм мисалы. Аябай урматтайм. Ошо кыргыз элинин өсүшүнө жардам берип атат. А бирок могу биз алып кетип аткан совсем башка психология. Жаңы психология деп коет. Ошон үчүн бизде результаттар болуп көрбөгөндөй болуп атат. Түшүнүңүздөрбү? Результаттар болуп көрбөгөндөй болуп атат. Түшүнүңүздөрбү? Анан мына могу жерде саламатсызбы, нафсини кандай жакка буруу керек дейт. Нафсини служенияга салыш керек мисалы. Энергияң батпай, нафсиң батпай та, ошону бир жакшы ишке салыш керек. Ошону доброго жумшаш керек мисалы. Карма жөнүндө окутулат могу 2-курста. Карма деген эмне мисалы. Түшүнүңүздөрбү? Дагы бир мына агайлардын бири Жанат Кожомжаров деген агайым бар мисалы. Мен бул 2008-ден баштап окуп келгем. Элге сабак берип, мен профессионал иштеп келатабыз мисалы. Жанат Кожомжаровдон мен 2019-бу, 2018-бу окудук мисалы. Андан дагы мен психолог болгонума байланыштуу ал жактан дагы мындай илим алып келдим мисалы. Мен ал агайыма да аябай ыраазымын мисалы. Баягы менин көп мисалы психологиянын эми илимиме, билим кошту деп койсом болот мисалы. Түшүнүңүздөрбү? Только без фанатизм мисалы. Фанатизм жаман нерсе. Ошон үчүн мен алардан үйрөнгөн нерсени да ачык айтам мисалы. Көп жерде мисалы элдер чогулуп калганын айтам мен. Түшүнүңүздөрбү? Анан акыры мисалы Жанат агайды угуп алып, мисалы биякты угуп алып, тиякты угуп алып, анан мен сиздерге олия болуп, акылдуу болуп, акыл айткым келбейт. Түшүнүңүздөрбү? Бул нерсенин баары жалган. Түшүнүңүздөрбү? Анан мен да байкап атам дейт, бир аз топтогон энергиямды кайра жоготуп жатам дейт. Ушул именно энергияны нафси урдап коет мисалы. Или могу психологияда айтылат. Сенин энергияң дейт ичиндеги отрицательный энергетика урдап коет, или ошол жок кылып коет деген жер бар мисалы. Или ошого баягы маани бергенде отрицательный энергия келгенде ошо энергиябызды урдап коет деген жер бар. Могу биз 2-курста ошону окуткан табыз мисалы. Түшүнүңүздөрбү? Нурболот, сен Нурболот могу эфирден кийин байланышчы, эгер эметсе
Бүгүн эфирге чалдык Нурболот, макулбу? Нурболот Айдарбеков деген. Бул эфир бүткөндөн кийин биз менен байланышып кой. Анан дагы эмне берилет экинчи курста? Энергияны топтоо жерлери, мисалы. Мен дайым айтып келем. Адамдын ден соолугун чыңдап, мен билген кишиге ден соолугун чыңдап, адамды энергияга толтуруп, аябай энергичный кылып коюш, ден соолугун чыңдап коюш. Конечно, баары Алла Тааланын эмеси менен. Бул оңой эле. Ошон үчүн биз ал нерселерди бербегенибиздин себеби адам аябай кыйын болуп кеттиң, энергичный болуп кеттиң. Анан баягы эле эски адатыңды карматып, эголоруңду бирөөнө зыянын тийгизип атсаң, бирөөнө ушак келтирип атсаң, жаман сөз сүйлөп атсаң, анын кимге кереги бар? Ошон үчүн могу биринчи курста, мисалы, буга чейин окуганда, сиздер могу эгону билип калдыңыздар. Түшүндүңүздарбы? Ошол нерсени түшүнүп калдыңыздар, түшүндүңүздарбы? Эго деген эмне экенин. Анан могу экинчи курста уже бизге окубагандар уже кошулбайт. Түшүндүңүздөрбү? Кошулбайт. Неге дегенде кошуп деле койсок болот. Бирок болбойт да. Түшүндүңүздөрбү? Анан могу окубай туруп личный разборго жазылсак болобу дейт. Окубай туруп личный разборго жазылсаңар болот, бирок кыйыныраак болуп калат. Түшүндүңүздөрбү? Мындай. Адамдын жок дегенде могу нерви бошош керек. Катып турган нерв бошогондо, анан ошол адам менен сүйлөшкөнгө оңоюраак болот. Бир чет мамлекеттен бир кыз келген экен. Ага эсте жеке окуйм деп аябай подход кылып жүрдү эле. Мен да окуганын эске алып отурмун менчи. Ал бизде катышыптыр, бирок медитация жасабаптыр. Энергиясы ушунчалык оор жүк басып турат, баягы отрицательный энергия. Анан жазадым десем жок дейт. Түшүнүңүздөрбү? Анан ошондо мен отказ берип атам ошо. Отказ берип атам. Түшүнүңүздөрбү? Ошон үчүн мына бизде Кудайга 1000 мертебе шүгүр. Ушунчалык результаттар көп. Болуп көрбөгөндөй результаттар бар. Болуп көрбөгөндөй мына. Биздеги мына результат группаларыбыз бар биздин эми. Аны мындай интернетке чыгарып деле мактанган деле жокпуз, чынын айтканда. Доктор Өмүрбек Одустар дегенге кирсеңиздер, ошол жакта 2 айлык эле результаттар турат. 2 айлык, 3 айлык результат турат. Ал жактагы 1 жыл 3 айлык результат почти что биз бөлүшкөн жок, эметкен жокпуз аны менен. Бөлүшкөн деле жокпуз. Эми группаларга бөлүшүп аттык. Түшүнүңүздөрбү? Дагы эмне дейбиз? Анан могу экинчи курста эгонун жашынган жерлери, мисалы, нафсинин жашынган жерлери болот. Нафси адамдын ичинде жашынып алат, мисалы. Түшүнүңүздөрбү? Жашынып алат. Жашынган жерден кантип чыгыш керек? Ошолор жөнүндө сөз болот. Өткөндө бирөө келип калды, мен ушундай окумушмун. Мен ушундай жан дүйнөм жыргалга келди, мен покойго келдим дейт. Ана бир сөгүп койдум эле. Сөгүп койсом, ичиндеги баягы мага мактанып аткан, ага чейин мен окумуш болдум, мен бияктан үйрөнүп келдим. Индиядан үйрөнүп келдим, Тибеттен үйрөнүп келдим деп аткан киши эмеге ушундай кайрага жазгандан сөгүп койдум эле. Ичинен баягы катылып жаткан эголор агылды эми. Сен ненормальный психолог, сен окудуң эле, сен адамга ушундай мамиле кыласыңбы? Жарылды. Түшүндүрбү? Бул адамдын ичиндеги катылып жаткан нафси деп койсок болот. Түшүндүрбү? Адамдын ичиндеги катылып жаткан нафси. Ошол биз сыртыбыздан жакшынакай адам болуп жүрө беребиз, мисалы. Могу биздин ичибизде катылып жаткан нафси бизге иш берет. Ошол катылып жаткан нафси ошол жаман нерсе. Түшүнүңүздөрбү? Бекер медитация сон болуп жатат дейт. Анан мына бекер медитацияга кирсеңиздер,
доктор Өмүрбек деген биздин 2 каналыбыз бар. Мен аякты карабайм деле, анча мынча карап коем. Мен өзүм телефонду деле көп деле түшүнө бербейм. Ошол жака кирсеңиздер, бекер медитациядан өтө көп адамдар результат алган ошол жерден. Миңден ашык адамдар ошол жакта результат алганда жазылып турат. Бекер медитациядан. Ошону бир карап көрсөңүздөр, мен анын баарына жасай албайбыз да, мисалы. Группаларда мисалы бизге каттар келет. Мага личкама келген эмелерди мен бөлүшпөйм, мен ачыгын айткандачы. Личкама мисалы 100 ыраазычылык келсе жакшы болом деген, ошонун бир 2-3 менен бөлүшүп коем мисалы. Анын ага деле баягы түшүнүңүздөрбү? Анан баягы бизге келген эмелерди адамдардын урсаты менен бөлүшөбүз, мисалы. Анан группага жазылгандар бар, мисалы бир 50 киши, 70 киши, 100 киши окуган группалар бар, мисалы. Ошого жазылгандар, ошо группага жазып мен жакшы болдум десе, ошону кыздарга айтам, скриншот кылып, жок номурун боеп койгула дейм. Анан эмеге чыгарыла дейм. Анткени баягы адамдардын укугун сыйлайбыз. Түшүнүңүздөрбү? Группага жазгандарды биз анча мынча чыгарып коюп атабыз. Ошол жактарды бар. Ошол мына YouTube эмеде канча адамдар жакшы болуп атат, мисалы. Жөнөкөй эле медитацияны көрүп эле. Ошол жактан да эме кылсаңыздар болот, мисалы. Анан мына 1,5 жылдан бери канчаңыздардын эгоңузда талкаланды, өйдө түштүңүздөр, ылдый түштүңүздөр, бул табигый нерсе. Түшүнүңүздөрбү? Өкүл апам Мелис Карыбековдон окуп жатыптыр. Анан эле апам азыр өлгөн апалар менен сүйлөшүп баштадык деп 3 периштен кулагыма айтып турат деп алганда, аны билбейм мен. Биздики бул жерден мисалы бу жерден алардыкы мен туура деп айтпайм, туура эмес деп айтпайм. Түшүнүңүздөрбү? Биздики эч кандай баягы көп медитацияларды ата-бабалар менен анан периштелерим келди, андай түшүнүк жок бизде. Түшүнүңүздөрбү? Анда мен парапсихолог эмесмин. Эгер мен парапсихолог болсом, мен бир жана эмелер менен жана колдоочулар ары жак бери жак деп айтышым мүмкүн эле, түшүнүңүздөрбү? Мен психологмун. Ошон үчүн мен ал нерселерди айтпайбыз биз. Эч кандай бизде байланыш, анан тияк менен байланышат. Анан баягы бул күчтөр, анан тиги күчтөр дебейбиз биз. Түшүнүңүздөрбү? Биздики совсем башка нерсе. Анан баягы кыргызчылыкта мисалы аян алгандар бар, ата-бабалардан аян алгандар бар мисалы. Аны мисалы аян алгандарды мен туура эле көрөм аларды. Бирок баягы адашып кеткен жактар бар. Көз ачыкка айландырып ийген бул. Менин оюмча, жеке оюмча туура эмес. Түшүнүңүздөрбү? Манас деле аян менен келип атат мисалы. Эпостор мисалы, күүлөр мисалы, дастандар мисалы. Баягы элдин улуулугу ушунда экен да. Биздин баягы уюткубуздун улуулугу ушунда экен. Түшүнүңүздөрбү? Жазма эмес, табигый түрүндө келгендер. Мен эми аларды урматтайм, сыйлайм, бирок баягы көз ачык эмелерди аларды билбейм. Анан могул жерден мындай жазып койсоңуздар, мисалы результат алгандар барбы, мисалы жакшы болуп атасыңарбы, медитация жагып атса, плюс белгисин басып койсоңор болот азыр мына. Агай, менде өзгөрдүм, ушунчалык тынчтык келди, өзүмө боштук болуп калды, дагы окуш керекпи дейт. Бул жерде мындай жактар бар, мисалы. Мен эфирлеримде дайым айтам. Бир 100 этаж үй болсо, мисалы, биринчи этаж балалык болсо, экинчи этаж баягы окуучулук күндөр болсо, үчүнчү этаж студенттик күндөр, төртүнчү этаж деп туруп мындай бир канча этаждар бар деп коеюн, мына бийиктикке кеткен. 5-этажда адам үйлөнүп, 6-этажда баягы кыйналып жаткан мезгили, мисалы, аябай кыйналып аткан мезгили. 7-этажда мисалы духовныйга баш коюп баштаган адам. 8-этажда мисалы материалдык дүйнө адамга байлык, бийлик келип калса, 9-этажда деле ушундай адам авторитетке ээ болуп калса, мисалы, биз ошол менен эле токтоп калабыз, мисалы. Мен мына Кудайга шүгүр акчага жеттим. Кудайга шүгүр байлыкка жеттим, мен Кудайга шүгүр деп элечи, түшүнүңүздөрбү?
Эми муну пайгамбарыбыз айткан экен, окшош күндөр эң жаман күндөр деп айткан экен да. Түшүнүңүздөр, ошон үчүн могу жан дүйнөңүздөр жыргап калса, эметип калса, Кудайга шүгүр, бирок дагы окуш керек. А экинчи курста ошол тереңирээк окутулат. Түшүнүңүздөрбү? Экинчи курста ошол тереңирээк окутулат мына. Алтынай Нарбаева эжебиз кандай сагай, мен жолдомун, ийгилик дейт. Мына Алтынай эже экөөбүздүн эфирибиз бар. Рахмат эже сизге да, мен да сизди аябай. Алтынай эже бизге келгенге чейин урматтап, сыйлап, ырларын угуп жүрчүмүн. Бул эжеме мен өзүмдүн жүрөгүмдөн болгон терең урмат сыйым бар. Анан баягы сабак учурунда урушуп койдук. Эми бул сабак деген сабак. Анан эми китепти окусаңыздар өзүңүздөр билесиздер, мисалы. Окуй бересиздер, мисалы, китепти. Дагы экинчи курс жөнүндө эмне айтабыз дагы? Экинчи курс жөнүндө. Эми айта берсе сөз көп бу жердечи. Анан биз кармага илешип жүрөбүз, мисалчы. Карма. Билип билбей эле баланча айтты, анан Куранда минтип жазылган деп адам өзүн, мисалы, ушунда тереңирээк беребиз. Мисалы, адам өзү Куранды окубай туруп, Куранда минтип айтылган нерсе, бул деле карма, мисалы. Түшүнүңүздөрбү? Өзүңүздөр, мисалы, бир жакшы орозону кармабай туруп, орозо бир укмуш десе деле, бул деле сен билген жоксуң, өзүң кереметин сезген жоксуң денеңе. Бул деле карма болуп эсептелет деп айтылат. Намазды өзүң окубай туруп, мисалы, намазды өзүң окубай туруп, намаз керемет, укмуш нерсе десе, бул деле туура эмес нерсе деп айтылат. Ошон үчүн адам өзүнүн башынан өткөргөн нерсени гана бере алат, түшүнүңүздөрбү? Ошол жагында эметиш керек. Мен да катышканыма 1 жыл болуп калды, запор кетти. Период вагона чуркап жанталаш берчүмүн. Азыр Кудайга шүгүр отуруп калдым, бирок аябай разрушение болуп кыйналдым. Конечно, разрушение болсоңар кыйналасыңар, мисалы. Анан дагы бир нерсе айтып коеюн. Биздин сабактар өтө эң эле мына Кыргызстан боюнча сабакты арзан берип аткан, мына өзүңүздөр күбө болуп атасыздар. Мына биз арзан берип атабыз, мисалы. Түшүнүңүздөрбү? 3000 сомго окутуңуздар. 3000 сомго канча результат алып атасыздар? Анан арасынан баягы анда-санда баягы бир басуу техникасы, курсактуу кетирүү, анан мына күн менен саламдашып деп коет баягы. Ошол көнүүлөрдөн бир 1000 сомдон, көпчүлүгүн 500 сомдон баягы элдерге окуттук, кичине баягы бекер болбосун деп. Түшүнүңүздөрбү? Мына жерде 34-чү потокто окуган, мурунку психологдордон окуп, таарыныч, детская, травма, травмадан иттей деп жазган дейм. Азап тарткан, медитациядан арылдым, жазып, өртөп, канча техника жардам берген эмес дейт. Биздики совсем башка нерсе, түшүнүңүздөрбү? Биз өзүбүздөн башынан өткөргөн нерсени эметиш керек. Бияктан окуй калып, мисалы, бул деле карма болуп эсептелет, мисалы. Мен корком азыр бирөөнүн акысына кирип калбайын деп корком. Акыры, мисалы, жакшы нерселерди айтып, бияктан жакшы нерселерди угуп алып туруп, бияктан угуп алып туруп, анан элге акылмандуулук болгон, бул жалган нерсе. Түшүнүңүздөрбү? Илим деген бул жактан чыгат. Илим деген. Түшүнүңүздөрбү? Анан баягы эго жөнүндө дагы Кудайым буйрса, мына жакында сабактарды берип баштайбыз, мына. Анан жана сөзүмдү эме бүтүрүп коеюн. Эң арзан биз берип атабыз элге. Ушул нерсе элге оригинал формасы жетип калсын деп атабыз. Түшүнүңүздөрбү? Муну баягы бизнеске айландырып ийбей, оригинал формасын элге жеткирип алсак, могу медитацияны, анан бул эл ошонун үстүнөн өзү иштей берет. Түшүнүңүздөрбү? Анан могу мына экинчи курсту кичине 1,5 эсе кымбаттатып койгонубуздун себеби биздин деле кичине аны деле туура түшүнүңүздөр, мисалы. Биз деле баягы
20 жыл канча эмгегибиз кетти. Мен изденүүчү эмесмин, мен түшүнүңүздөрбү? Мен изденүүчү эмесмин. Бул китептен окуп, интернеттен окуп, бияктан, тияктан окугандар булар только ум алат булар. Только эго. Информация чогултат. Бул изденүүчүгө кирбейт бул. Түшүнүңүздөрбү? Изденүүчүдөн эч пайда жок. Мага десе 30 жыл изден. Бирок 30 жыл изденсең бир нерсеге жетишиң мүмкүн. Бирок тирүү адамдан алган илимди, тирүү адамдан, тирүү устаздан алган бул 30 жылдык эмеңди бир 2 жылга, 1 жылга кыскартып тастайт, 3 жылга чейин. Түшүнүңүздөрбү? Ошон үчүн мен изденүүчүгө кирбейм, түшүнүңүздөрбү? Бияктан окуп, тияктан окуй калып анан мен силерге саткан жокмун илимди. Ошол нерсени эметип койгула. Мына мисалы бул баасын кичине 1,5 эсеге көтөрүп койдук эми. 1,5-2 эсеге чейин көтөрүп койдук. Эми көпчүлүгүнө баягы арзаныраак да берип атабыз мисалы. Ошон үчүн баягы биздин бир канча илим жылдык эмгегибизди эле сыйлап койгула. Ошон үчүн кичине эме кылдык. Эми андан ары кымбат деле сабактар болбойт мисалы. 1000, 1,5 миң, 2 миңге чейин, 3 миңге чейин ашып кетти. Жаңы башталгандар үчүн ошондой болуп атат. Түшүнүңүздөрбү? Медитациядан результат абдан жакшы. Апам да катышып баштады. Агай, сизге терең ыраазычылык билдирем дейт. Канчалаган апалар жакшы болуп кетти. Боюнда бар аялдар аябай жеңил турат, өтө көп бизде. Жан дүйнөң тынч болуп калып, чечилбеген маселени Кудайга койгонду үйрөн. Мага эс келсең ыраазычылык дейт. Көнүгүүлөр укмушсон, ыраазычылык билдирем. Негизи мен өзүм жалкоорок адаммын да, жалкоорок адаммын. Азыр менин ордумда башка киши болсо, миллиондогон долларларды кылмак, түшүнүңүздөрбү? Миллиондогон долларларды муну бизнеске айландырмак. Бизде мына могул жерде мен өтө жеңил төрөдүм дейт, 3 ай дейт. Абызда жасайм дейт мисалы. Кандай сагай мен жан дүйнөм тынчтанып жыргап эле жүрүп калдым. Мурун дайыма китеп окучумун, алдаа калдык. Такыр эч нерсеме ишим жок жүрүп калдым. Менде такыр өнүгүү жок болуп калды. Өнүгүңүзбү? Жыргадыңызбы? Жан дүйнөңүз тынчтык келдиби? Эми ошол жерден токтоп калбаңызбы? 2-нчи курска катышыңыз мисалы. Мына маякта канчалаган ооруган жерлерим басылып калды дейт мисалы. Ушундай урматтуу көрүүчүлөр, мен да аябай сонун результат болдум. Мен 32-нчи потокто окудум. Кашка сууга retretке барып келгенден кийин жумушуман дагы болуп көрбөгөндө ийгиликтер болуп баштады. Аллах ыраазы болсун дейт. Мен да жыргап калдым дейт. Ошол урматтуу көрүүчүлөр, сиздин жалкоолугуңуз бизге жакшы болду дейт. Апам ютубтан көрүп эле жакшы результат алып, жакшы жакка өзгөрдү дейт. Кудайым буйрса 2-нчи курска окуйм, 6 миң сом бул кымбат эмес дейт. Эми мен биринчи жолу ушундай кичине кымбатыраак кылып койдук эми. Ушунда туура түшүңүздөр. Биздин деле баягы баскан турганыбыз бар дегендей. Бул канча жылдык эми бул 5 миң, 6 миң сом бул өтө арзан негизичи, өтө арзан бул. Уникалдуу информациялар берилет, түшүнүңүздөрбү? Эч жерде мисалы бизге берген информациялар эч жерде окубаган информациялар, түшүнүңүздөрбү? Эч жерде окубаган информациялар. Кудайым буйрса баштайбыз. Кудайым буйрса баштайбыз. Мисалы мына могул жерден айтып атат, туура айтасыз, тойго эмес туулган күнгө 5 миңден үйдө алып барат, болбосо кайсы жериң ооруйт деп анализ тапшырсаң, анализге эле кетет бул медитация канча ооруларга. Канчалаган оорулар айыгылат. Мына жерден күбө болуңуздар, мен көбүн окуган жокмун да. Канчалаган оорулар жакшы болот, канчалаган оорулар. Анан сөзсүз түрдө айтып коеюн мен сиздерге. Сөзсүз түрдө врачтардан ооруп атсаңыздар, врачтардан көрүнүп коюңуздар, түшүнүңүздөрбү? Мен өзүм деле врачтардан эметип коем. Мына жакында Нарынга барып, балыкта жүрө берип, жеңил кийим алып, жаан жаап,
Аябай катуу ооруп калдым. Түшүнүңүздөрбү? Аябай кыйналдым. Келдим, доктордун кадимкидей эле даарысын ичтим, мисалы. Жөтөлүп калдым, аябай жөтөлүп калдым. Кичине самогонду ысытып ичип койдум, бир 50 граммдан. Эртең менен кечинде ошол дагы жоготту, түшүнүңүздөрбү? Дары да ичип аттым, мисалы, түшүнүңүздөрбү? Анан медитация менен кетет деп фанат болбогула. Эң биринчи очередь официалдуу биздин медицинага кайрылдыңыздар. Андан кийин бул нервти бошотучу эле көнүңүздөр. Түшүнүңүздөрбү? Мен пробный эле медитация менен жеңилдеп калдым. Кыздарым айтышат, апам менен сүйлөшүп отургум келип калды. Мисалы, аял кишилерде эго көйгөндө күйөөсү качып кетет, балдары качып кетет, балдары, кыздары ал менен сүйлөшпөй алат. Түшүнүңүздөрбү? Анткени энеде эго көйүп кеткенде. А мына бекер медитация жасаган экен. Бул эжеде баягы напси деп коебузбу, напряжение азайды. Ошон үчүн мына балдары сүйлөшүп атат. Түшүнүңүздөрбү? Сабак боюнча Толкунай, сен эмеңди маяк ачып коюп коеюнчу. Анан мен азыр жыргал, шилекейим куйлуу эле, элдин баарын жакшы көрүп баштадым. Ошого мага 2-нчи курс керек деп жүрөм дейт. Конечно, элди жакшы көргөн жакшы. Арыбаңыз Өмүрбек балам, мен бекер медитацияны 7 ай жасап 42-нчи курпага катыштым. Азыр баарын жасап жатам. Жыйынтык бар, бирок басканы жүрөгүм ачышып кетип жатат дейт. Эми акырындык менен эже, түшүнүңүзбү? Жана бизде окуп атсаңыз, ошол жакта басуу техникасы берилет, мисалы. Басуу техникасы бул уникалдуу нерсе, уникалдуу. Түшүнүңүздөрбү? Кыжалатчылык кетпей атса, илимди кичине тереңирээк алгыла. Биздин немелерди көргүлө кайра. 2-нчи курста бетке кетирген массажды кийин өзүнчө кылабыз муну. Менде жакшы результаттар болду, уйкум жакшы, денем жылмакай болуп калды, муундарым мурункудай кырсылдаган азайды дейт. Беттердин тырыштары кетет, эч нерсе калбайт беттерде, тырыштар вообще кетет. Курсактагы тырыштар кетет, мисалы. Шалбырабайт бул жактанчы. Циститтер кетет. Жана аялдар, эркектер кечкисин зарасын кармай албай алат го, мисалы, баягы кой бергенден шымың агып калат го, мисалы, ич кийимгечи. Ошолордон бери кетет. Импотенция кетет, конкретный кетет. Геморройлор эчтеке калбайт. Жара маралардын баары кетет. Көрдүңүздөрбү? Нерв бошогондо организм өзүн айыктыруучу күчкө ээ болот. Түшүнүңүздөрбү? Бир сыра баягы доктордон эметип коюш керек. Ошол урматтуу көрүүчүлөр, дагы эмне дейбиз? Эми бул жерде айтып берсе сөз көп. Азыр мен просто мына общий маалымат берген үчүн азыр бир темадан айта албай атам сиздергечи. Түшүнүңүздөрбү? Общий маалымат берген үчүн бир темадан айта албай атам. Карма жөнүндө берилет, карма жөнүндө. Түшүнүңүздөрбү? Көп аяга карма десе түшүнбөйт, мисалы, кыскача эметип берип коеюн, мисалы. Кээ бирлер медитация кылат, ар жак бери жак кылат, мисалы. А сен медитация жасаган менен укмуш Кудай деп, укмуш күндө намаз окусак деле эн атабызды сыйлай албасак, бир тыйын да, мисалы. Бул деле кармада. Сен жөн эле укмуш болуп медитация жасасам өзгөрөм деп, күйөөңдү сыйлай албасаң, анын бир тыйын, ал жасабай эле койгондон көрөп. Түшүндү? Сен укмуш медитация кылып, аябай жакшы бол, өзгөрөм де, укмуш кыйын бол, грамотный бол, бирок апаңды, кайненеңди кичине ысык чай бере албасаң, анын урмат сыйын кое албасаң, анын баягы мондай парыз дегенден алысмын аны мен билбейм. Бирок ошонун кичине көңүлүн ала албасаң, сен кылган ишиң бир тыйын. Мисалы, ушундай жактарды бар, түшүнүңүздөрбү? Бул жакта результат кетпей атат дегендер көп жазып атпайбы, мисалы. Бирөөнүн карысын, мисалы, бербей койсоң, мисалы, ал сага карма болуп келе берет. Жасаган ишиң майнабы чыкпайт, мисалы. Ушул сыяктуу нерселер бул 2-нчи курста кичине тереңирээк окутулат.
Америкага алып кете эле кайсы жөнүндө жакында билдим. Bir күн барып жолугуп кетем дейт. Ого. Америкага алып кетиңизчи. Буюрса Америкага да чакырып алышат. Да эмне дейбиз? Ошол анан могу биринчи курста эго талкууланса, экинчи курста кантип жолго салып кетүү, мисалы. Эгону тарбиялоо, эмоцияны башкаруу жөнүндө. Түшүнүңүздөрбү? Эмоцияны башкаруу жөнүндө. Мисалы мына бизде Кудайдын кулагы сүйүнсүн мына. Канчалаган 3000 сомго, түшүнүңүздөрбү? Көпчүлүгүн бекер окутабыз биз мына. Канча адамды бекер окутабыз. Түшүнүңүздөрбү? Bir группа болсо ошону бир топ адамдар бекер окутабыз мисалы. Кайра урушабыз аларды бекер окугандарды. Нормально оку деп мисалы. Бекер кошуп койсоң анан биягым кетпей атат, результат кетпей атат, анан мындай тигин деп чыгышат. Аларды эле урушуп кое беребиз бекер кошконубузга. Результат кетсин дейбиз да бизчи. Түшүнүңүздөрбү? Кара дубадан арыктап кеттим эле. Салбырап калган денем тартылып кетти. Эми сен биленбей 3 ай оор бассанып кал дейт. Мо медитацияда кара дуба эмелердин баары кетет. Түшүнүңүздөрбү? Конкретно кетет. Канчалаган адамдар мына жиндер чыгып кетип атат мисалы. Түшүнүңүздөрбү? Бул жиндер жөнүндө да өзүнчө сабак өтөбүз. Жиндин максаты эмне? Адамды эмоциядан чыгарып, бирөөгө зыян берүү мисалы. Түшүнүңүздөрбү? Медитация кылганда сабырга келип атпайбы адам? Сабырга келгенде эмне болот? Сабыр адамды Алла Таалам колдойт. Түшүнүңүздөрбү? Эмеден чыгара албайт мисалы. Ошон үчүн адамда жиндин кылаар кызматы жок чыгып кетет мисалы. Az көпчүлүгү мени окутуп коюп турган мага жин кирип кетиптир дегендин 100 мисалы 100 адам болсо ошонун бир 90% мага жин кирип кетиптир, мага мындай болуп калыптыр дей берет. Андай эмес. Эми жин деген бул бар нерсе, бул деле Кудайдын кудурети менен кирет. Адамдын баягы туура эмес иш аракеттин эсебинен кирет деген жактар бар мисалы. Анан 90% бул внушение мисалы. Түшүнүңүздөрбү? Адамда эго көбөйүп кеткенде өзү менен өзү сүйлөшүп баштайт мисалы. Эго көбөйүп кеткенде. Бирөө айтты эле, үйүнүн түбүндө эме бар экен да, кафе бар экен. Анан түнү менен баягы бир байка айтканда, түнү менен баягы кызыл өрүктү ырдап чыгат депчи. Анан эрте менен турганда ошо кечке башында кызыл өрүк сайрап жүрөт деген да. Түшүнүңүздөрбү? Ошол баягы ой көбөйүп кеткенде, адамда ой көбөйүп кеткенде. Түшүнүңүздөрбү? Эмне болот? Ичинен сүйлөшүп баштайт ошол. Ошол биз шайтан жин деп ойлоп алат көпчүлүк. Түшүнүңүздөрбү? Мисалы даңка дунка дискотекада айда жыргап турган баягы туалет барып мындай талаага чыкканда баягы кичине эс алайын деп чыкканда тиякта музыка болот, бирок моякта музыка сайрай берет, түшүнүңүздөрбү? Музыка сайрай берет мисалы. Неге себептен? Анткени могу умга информация жазылып калат. Умга информация жазылган нерсенен ошол информация бизге звук түрүндө келгенси берет. Анан ичиме жин кирип кетти деген себеби да ошол. Бирок мен могу жин бар нерсе болчу. Бирок жана мен айткан 90% жин кирип кетти деп өзүн өзүн жей берет мисалы. Бул боюнча дагы сабактар болот буюрса. Сахарный диабет мисалы. Давление, кан басымы жогору, аябай жакшы, өтө жакшы. Өтө жакшы. Бирок сөзсүз түрдө бир сыйра эмеден эме кылабыз. Дагы эмне жөнүндө сүйлөшсөк экен? Агай, ыраазымын сизге, мен премияга чыкканда бекер разбор кылып берем деген. Биздин эмеге жазып койсоңуз,
Жиын бар, бирок жок, түшүнүңүзбү? Бул ойдон келип чыккан деп айтылат да, мисалчы. Жин жөнүндө ойлонсоң дейт. Бул ой адамдын жинден коркпой, Алладан коркпой, жинден корксак не болот? Алла Таала бизге сен менден коркпой, жинден коркуп атасың деген да жактар бар экен да. Анан ошону жиберип коюшту мүмкүн деген жактар бар. Ошон үчүн мисалы баягы туура эмес жерди басып алса, туура эмес жерге заара кылып алса, мисалы баягы Кудайдан алыстап кеткенде ошол жин адамга кирип кетет деген жактар бар негизи. Бул бар нерсе. Бирок көпчүлүгү баягы жанагындай ойлор кирип кетет, ойлор. Анан ошондон эметип алат. Өзүн внушение кылып алат. Мен айттым го жана. Бир эле музыканы уга берсең, эртеси жатканда ошол музыка сайрай берет му башында. Анткени акыл ошондой жазып кала турган эмеси бар. Любой информацияны жазып калат, анан ошол информация биякта тегерене берет. Тегерене бергенде көпчүлүгүбүз менин ичимен бирөө сүйлөп атат деген ошол нерсе. Түшүнүңүздөрбү? Но медитацияда ошонун баары кетет, эч нерсе калбайт. Баары кетет. Муну биз мына Кудайыма шүгүр көп жылдан бери эме кылдык. Мен устаздардын бири дагы бир Роза деген эже бар. Роза деген врач эже бар. Ошол дагы мага өтө чоң салым кошкон. Аябай чоң салым кошкон. Мен ага да аябай ыраазымын. Өткөндө түз эфирге чыгарайын, реклама кылайын десем, ал эже болбой койду. Бирок Кудайдын салымы да эл менен тааныштырам мисалы. Түшүнүңүздөрбү? Мен устаздарыма көп кызмат кылдым. Через кызмат аркылуу келет көп нерсе. Чекеде буруш бул төрөлгөн бар болчу. Ага депрессия айыга медитация менен дейт. Бул жакшы суроо болду. Депрессия, стресс оңой эле кетирип койсо болот. Өтө оңой. 3 күн, 1 жуманын ичинде кетирип койсо болот. Бирок деген жер бар. Алла Таала бизге ошол депрессияны, стрессти, ар кандай окуяларды бизди таанысын деп, өзүн таанысын ошол окуя аркылуу, ошол нерсе аркылуу мени таанысын деп да берилет деген жактар бар. Түшүнүңүздөрбү? Анан сизди азыр депрессиядан чыгарып коюш оңой эле мисалы. Чыгарып алгандан кийин кандай шактарды кыласыз мисалы? Ошон үчүн сиз депрессияга түштүңүзбү? Ошол депрессияга түшкөндө биз оңой чыгарып коебуз мисалычы. Эми баягы Кудайдан улук келбей, баягы Алла Таалам баягы аракет кылсаң берекетин берет да. Бирок кийин дагы түшүп калсаңыз кантип чыгасыз мисалы? Ошон үчүн депрессияга түштүңүзбү? Өзүңүз илим менен чыгыңыз, билим менен чыгыңыз мисалы. Мунун бир канча варианттары бар мисалы. Куран окусаңыз чыксаңыз болот мисалы. Куран деле улуу нерсе, ыйык нерсе. Кыргыздын канчалаган салттары бар мисалы. Ошолор менен чыкса болот мисалы. Түшүнүңүзбү? Могу боюндагылар аябай жеңил төрөйт. Түшүнүк через медитация аркылуу келет, түшүнүңүздөрбү? Мурунга өтүүсү жардам берет. Аны мен муну мындай деп да тигиндей деп айтпайм. Бул жерден нерв бошогондо көп оорулар айып баштайт. Чач түшкөндөр токтойт. Канчалаган адамдардын чачы карарып кетти мисалы. Өткөндө бир эже көкүрөгүнөн рак болгон экен. Биздин мен жана бир койду кармап турган эфирим бар. Ошонун орто жагын көрсөңөр, ошол жакшы болуп кетти. Эми ага ошондор Кудайга шүгүр толтура. Мисалы эми ал жерде мен жакшы кылбайм ал жерденчи. Бел оорулар бизде жакшы болуп кеткөн керек. Мисалы мен дагы көп жыл массаж кылгам. Гимнастика кылдыргам мисалы. Ошол керээлдин кечке иштейбиз. Акча табабыз, ошол акчабызды только ошо устаздарыма чай куюп берчүмүн. Ошолорду көлгө алып барчумун, тияка алып барчумун, бияка алып барчумун. Мен только ошо менен 10 жыл ошо менен алек болдум. 10 жылдан ашык мен служба менен алек болдум.
түшүнүңүздөрбү? 10 жылдан ашык служениеде болдум. 10 жылдан ашык мына Жалал Абадта зал ачып жүрдүм, мына курортто ачтым. Жалал Абадтын 2 жеринде ачтым зал. Адамдарга 2000, 3000ге чейин эң көбүрөөк алганда. Баягы көбүрөөк иштешкен атак 2000ден 1 ай машыктырчым, 24 күн 2000 сомдон машыктырып жүрдүм. Устазым акча алдырчу эмес. Түшүнүңүздөрбү? Жетилексиң дечү. Анан кийин жетилип эметкенден кийин, батасын алгандан кийин, анан эми каалашыңча ала бер деди. Бирок ошончолук результат кетет деп айткан устазымчы. Көбүрөөк ала берсең болот деген. Бирок эми баягы өзүмдүн эмемди Кудай сактасын, баягы элге доступный болсун деп атабыз, элге. Эл үйрөнүп алсын деп атабыз. Түшүнүңүздөрбү? Бир таанышым пиво ичип деле медитацияга отура берет, ошол болмок беле десем, туура десем болот дейт. Эми ал бир таанышың менен ишиң эмне? Түшүнүңүз, башыңды оорутпай, өзүңдү биле бер. Мен деле пиво иччүмүн, мен деле арак иччүмүн, мен деле тамеки чекчүмүн мына. Мен деле наспай чекчүмүн. Мен бул тууралуу эфирлеримде көп айтам менчи. Мен деле иччүмүн, мен деле чекчүмүн, эми баягы эмне аны? Эми азыр Кудай сактасын го. Силер бирөөнү эмне кыласыңар, өзүңөрдү биле бергиле, көрдүңүздөрбү мына. Адамдын эгосу только бирөөнү айтат. Баланча деле намаз окуп атпайбы, анан минт отпайбы. Баланча деле мына тиякта окуп келди, анан минт отпайбы деп. Адамдын ичинде арамдык могу, түшүнүңүздөрбү? Бирөөнү аңдыган бул арамдык болот. Бирөөнү аңдыган арамдык, түшүнүңүздөрбү? Бирөө менен дос болуп жүрүп, мисалы. Ошол досуңдун кемчилигин бияка запись кылып жаза берсең, мисалы. Анан уруша кеткенде эртеси ошону айтып чыксаң, мындан өткөн арамдык жок. Эми ошол иштеги арамдыктарды, мисалы, эмне кылыш керек? Ошол эмеде 2-курста берилет. Түшүнүңүздөрбү? Адамдын кемчилигин аңдаган арамдык. Түшүнүңүздөрбү? Мага канча келишет окуйбуз деп. Чыдасаң кел дейм, чыдасаң кел, чыдабасаң жогол дейбиз. Бул арамдык деген ичке катылган арамдык бул өтө жаман нерсе. Мисалы, кээ бирлер бар. Күйөөсү менен урушуп, ажырашып келгендер. Мына мен дейт, күйөөмдү канча жыл сыйладым дейт. Атасын бактым, энесин бактым дейт. Күйөөмдү ушунчалык эметип жүрдүм дейт. Мен ошол күйөөмдү сыйлап атам, атасын багып атам, энесин багып атам деген ойдун өзү арамдык. Түшүнүңүздөрбү? Кылсаң кыла бер. Күйөөмдүн ошонусун багып атам деген арамдык. Мен аялыма жакшылык кылып, мисалы, кийим алып берип, бир күн мага душмандык кылып чыкса, мен акмак, ошол мени мына ушунча жакшылык кылдым эле деген ойдун өзү арамдык. Түшүнүңүздөрбү? Ошол ойлор адамдан кетмейинче болбойт. Түшүнүңүздөрбү? Мен ненормальный психологмун, айтып коеюн. Эми тамаша иретинде айтып коермун, мен ненормальный психологмун депчи. Түшүнүңүздөрбү? Анан салам алейкум, алейкум салам деп, анан андай нерсе жок бизде. Түшүнүңүздөрбү? Бирок Кудай сактасын, эми баягы мен тамашалап урушуп сөйүп коем дей берем. Бирок баягы урушуп кое беребиз да, түшүнүңүздөрбү? Урушуп кое беребиз. Дагы уже анда эфирди сактайлык, сактайлык ошол 2-курста энергиянын сактала турган жери, мисалы. Ошону эң главный ошол. Энергия кайсыл органда, кайсыл жерде сакталат. Ошол нерсени беребиз да. Основной бул жерде лекция болот. 1-2 күн эме болот. Практика болот. Түшүнүңүздөрбү? Анан мен аябай депрессияга түшүп, аябай көп ыйлачумун азыр, мурдагыдай ыйлабайм азыр, жакшымын, ичим көп шишип кекире берчүмүн. Азыркы учурда кекирбей калдым, ичим да шишпей калды дейт. Азамат. Медитация уникалдуу нерсе. Өтө уникалдуу нерсе, өтө канчалаган, эми Кудай кечирип коюңуздар, мен кайра айтканда.
Биз окуй беребиз, тияктан окуйбуз, бияктан окуйбуз, көп нерсени окуй беребиз. Ошонун баары мусор, ошонун баары. Биз 10 тонна китеп окусак, ошол мынчалык эле ошол суть мончалык эле эс болот. Түшүндүңүзбү? 20 тонна китеп оку, 20 тонна китеп оку. Ошонун баарын бириктиргенде мынча эле нерсени үйрөнөсүң да. Мынча эле нерсе калат жаныңда. А мо медитация баарын тең алмаштырат. Бирок баягы мен окубагыла дегенден алысмын. Мисалы, биринчи мо практиканы жасагыла, андан кийин окусаңар болот. Түшүндүңүзбү? Анда эмесе азыр мындай кылабыз. Моякта бир жигит бар, бизде машыгып жүрөт. Ошол жигит менен түз эфир кылалык. Анан Нурболот, Нурболот, сен мени азыр эмеге жазып койчу. WhatsApp'ка. Мен баягы рабочий телефон жанымда, ошого жазып кое бер. Анан эгер макул десеңиздер, кичине ошол жигит менен түз эфир кылалык. Анан мен эфирди сактайын. Азыр мен мо эфирди сактайм. Анан Айгүл, эгер мүмкүн болсо, толкунай ошол жигит менен байланышкылачы. Түшүнүңүздөрбү? Сизге жолугушум керек, сизге барсам эле айыкчыдай болуп бүгүн эфириңизге катышып дейм. Айыгас, Кудайым буйрса, мен Алладан улук келбейм. Бирок Алла таалам аракет кылган кишини колдойт, түшүнүңүздөрбү? Бул жерде могул жерден доктор Өмүрбек Озовсар деген кирсеңиздер болот. Биздин мына кыздар бар, мына могул жерде саат боюнча 708 57 74 25 деген Толкунайдын телефону бар. Ошого байланышсаңыздар дагы, ошол жерде медитацияга чейинки деген WhatsApp группа бар. Ошол жака жазылып да, ошол жактан да кабар алсаңыздар болот. Түшүнүңүздөрбү? Анда эмесе мен азыр мо эфирди сактайын. Анан жанагы Нурболот деген жигит экөөбүз эфирге чыгабыз. Эгер ал эфирге чыкпаса, просто сүйлөшөбүз, кичине.